Ассалам алейкум, кадырлуу кыргыз элим, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, баарыңыздарга салам. Базар Коргон району, борбордук стадиону. Саналуу убакыттардан соң Айбат Fighting Championship турнири башталганы жатат. Андыктан кимде ким ушул Базар Коргондо болсо, анда тезинен келиңиздер, азыр турнир башталат. Алыс жакта жүргөн биздин мекендештер, боордоштор, эрендердин эр урушун көрө албай турган болсоңуздар, анда YouTube Спорт Мейкиндиги, дал ушул каналдан кененирээк көрөсүздөр. Бул турнирге Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Кыргызстандан мыкты мыкты мушкерлер келет, келди. Азыр көпчүлүк эл күтүп олтурат. Саналуу убакыттардан соң эр жигиттер эл алдына чыгат. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей, оң тарапта жигиттер желегин кармап даярдап турат. Өзбекстан, Кыргызстан, Тажикстан, Казакстандын эң мыкты деген мыкты мыкты мушкерлер беттеш өткөрөт. Андыктан ар бир чыгып жаткан эр жигит өз өлкөсүнүн намысын коргоп жаткандан кийин, сөзсүз турда элинин намысына жарап жатат. Себеп дегенде, кыргызда жакшы сөз бар баягы, бычакка, камчыга сап болгондой эр жигит бол дегендей. Анысы карындай, биздин эр жигиттер дагы атаандаштарына алдырбай, жалпы кыргыз элибизге жеңиш алып келет деген ойдобуз. Күн ысык, өтө ысык Жалал Абадта. Азыр мына өзүңүздөр көргөндөй, эки эле желек турат. Уюштуруучулар бир башкача форматта, өзгөчөлүк менен өткөрүүнү жана баштоону чечкен экен. Стадиондун кире бериши артында жык эл турат. Андан тышкары дагы алдыда эки катарда Кыргызстандын жана Өзбекстандын, өзүңүздөр көргөндөй, ар бир өлкөнүн өзүнүн байрагы турат. Бисмилла дегенде эле, мына, Кыргызстан, кыргыз жигиттери калпагы менен, ошондой эле өзбек мушкерлери өзүнүн желеги менен. Азыр мына мушкерлер башталды кетти. Кыргызстандын мушкерлери. Алейкум салам. Азыр ушундай тоон жоп тоон эл, мушкерлер элдин алдынан өтмөкчү. Ийгилик, жигиттер! Жеңиш, жеңиш керек, жеңиш керек. Кыргызстандын атынан чыга турган эр жигиттерибиз. Бизге ийгилик. Ой, молодец! Ушул шаруший бала окшойт, кечээден бери эле чырылдап жүрөт. Секундантпы же ким? Стадиондун алдынан мынакей өтөт. Андыктан базар коргондуктар барсыздарбы деги. Азыр атайын официалдуу түрдө чакырык менен жигиттерибиз жолун улайт. Мына чакырып жатат, азыр музыка башталат. Эй, мынакей, жигиттер, кыргыз эли күтүп атат, жеңишиңерди күтүп атат. Алдырбагыла, арстандар, шерлер, эрлер, эр жигиттер, азаматтар. Алейкум ассалам. Кетти. Так, Өзбекстандын жана Казакстандын, Тажикстандын мушкерлери. Так, Өзбекстан, Казакстан барбы? Жок. Казакстан бул жерде жок экен азырынча. Что там? А? Он из Казахстана. Кто? Узбекистан. Узбекистан он, брат? Урматтуу достор, азыр беттештердин баардыгын биздин каналдан көрөсүздөр.